Кайырлы күн достар, бүгүн глютенсиз бауыр тортун азырлайбыз. Алдымен пиязды усактап туурап алабыз. Сабизди өкүштөн өткүзөбүз. Кызып турган табага сармайды салып, пиязды аздап саргайганча кууруп алабыз. Кийин онун үстүнө өкүштөн өткүзүлгөн сабизимизди салып, туз сеуп, сабизди жумсарганча дагы да куурамыз. Бауырды жууп, кабыгын алып тастайбыз. Бир нече бөлүктөргө бөлүп туурайбыз. Бауырды блендерге салып усактайбыз, немесе эт турагычтан өткөзсөңүздөр да болот. Ыдысыбызга усакталган бауыр менен жумурткамызды салып, жакшылап аралаштырабыз. Onun üstüne toz, usакталган кара буруш және усакталган кызыл буруш салып, дагы да аралаштырабыз. Üstüne süt куябыз. Эритилген сармайды салып, дагы да аралаштырабыз. Onun üstüne glютенсиз амбибап un косабыз. Мен осындай глютенсиз un колдандым. Кызып турган табада куймагыбызды эки жагынан кууруп алабыз. Куймактын бетин касыктын немесе күрөкченин көмөгү менен тегистейбиз. Куймактын шети тегиз болуу үчүн осулай пышакпен кесип алабыз. Енді кремин дайындайбыз. Каймактын үстүнө тоз, усакталган сарымсак, кызыл буруш, кара буруш, каламушча кориандр косуп аралаштырабыз. Ар куймактын бетине осулай каймагыбызды жагып чыгабыз. Куурулган пияз менен сабизимизди каймактын бетине жагабыз. Ар бир кабатына осулай крем менен салмамызды жагып чыгабыз. Креми сиңүү үчүн тоңазыткычка бир нече сагатка немесе түнгө коюп коябыз. Бетин өз калооңуз боюнча әсемдейсиз. Каймактын ордуна майонез колдансаңыздар да болот.
торт өте дәмді болып шыққан. Барлықтарыңызға жасауға кеңес беремін. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.